Теперь понятно. Это другая база. Сколько уже работаете? 2 месяца, да? Здесь? Да. Нет, мы приехали только 1 мая. 5 А, дней. первого, Со а, 2 мая. Неделю где-то. Да. Сен канча жолу келдиң ушул жерге? Биринчи жолу келип атасыңбы бүгүн? Эмнеге биринчи жолу келесиң сен? Эмнеге мондай проблема болуп атса, эмнеге сен биринчи жолу келесиң бияка? Тревога уруп келбейсиңби? Мен сени кабинетте отурба деп белем, кыдырып иштегин деп. Ай, канча болду иштегениңе сен министр болуп? 2 ай. 2 айда эмне, кирип эле кабинетиңе эмне, көчүгүң жабышып калдыбы креслого? Сен чечпейсиңби олардын просьбасын? Проблема болуп атканда, эмне, кичинекей балдар өлүп атса, могу жакта сен кабинетиңде отурасың, айтпайсыңбы проблемаларды? Мен сага эмне деп айтып жибердим белем, койдум белем? Министр проблема болсо, дароо келип айтып туруп, моментально чечип турам деп эдим. Мындан артык эмне жумушуң бар сенин, э? Же барбы башка жумушуң сенин артык? Жок, бул центрге келген бул врачтар. Жок, сен могу жерге келген жоксуң да, могу жерге, ушул жерге. Мен келип кеткен. Чакырса келбейт экенсиң. Чакырып атса дагы, аякта проблема мурдатан бери деп. Ой, мурдатан бери экенин билебиз, 30 жылдан бери проблема. Чечпейсиңби сен? Мага келбейсиңби? Эгер сенин алың жетпесе, немедленно азыр 3 күн, 2 күн срок, бүгүн, эртең полностью могу жерге эмне керек, баардыгын таап бергин, аппаратураны бергин, полный күчтүн баарын ушул жака жумшагын. Жокпу акчаң министрликте, айт мага, таап беребиз источник. Өз сенин жолуң болсун, выговор сага. Давайте немедленно бүтүргүлө. Жашайсың могу жерде, түшүндүңбү? Качан проблема бүттү дегенден кийин анан ушул жерден кетесиң. Кабинетте отурба, могу жака жаша кел. Бүт баарын контролдоп, бүт оборудованияларын алып берейин. Мен Москвадан келгенден кийин кирем. Анан эгерде дагы жетпей баратса, анда кетесиң.